64 жаштагы Аскар Али Акматов мындан 16 жыл мурда бак тигип, учурда кирешесин таап жаткан учуру. 200 түп гиластан эле жылына 5 тоннага чейин түшүм алат. Сорту да экспортко ылайыкташкан. Бул катыгыраак болот экен. Алыс кузак ат курушка жакын болот. Бая германскийсин бергенде ал аз эле берген. Ал ушу аргында гүлдөгөн убакта эки сорт болсо жакшы болот да, ошону берген. Мана ошондон бери бул бир гана жери бар экен. Алар 7 жылда мөмөгө кирет дедилер. Менин жерим жаңы өздөштүргөн жер болгондуктан 12 жылда мына 4 жылдан бери алып атам, жакшы түшүм. Жалпысынан 27 гектар жер аянтына өз каражаты менен суу чыгарып, жашыл бакка айланткан багбан 40-50 адамды жумуш менен да камсыз кылат. Анткени өз учурунда түшүмдү жыйнап, сатыкка даярдоо зарыл. Түшүм жыйноо өнөктүгү күз айларына чейин уланат. Суу чыкпаган жерге суу чыгарып, бир туугандарыбыз менен бак кылдык. Бүгүнкү күндө ушул Кыргызстанда эле бизге жумуш ордуну түзүп берип койду да атам. Бизге эле эмес, анан башка үй бүлөлөргө дагы жумуш ордун түздү. Себеби мезгили менен ушундай бир 40-50 адамга бул жерде жумуш орду түзүлөт да. Багбандын багында бир гана гиляз эмес, башка мөмө жемиштердин түрлөрү да өстүрүлгөн. Түшүм жыйноо мезгилинде уул кыздары, неберелери топтолуп жардамга келишет. Муну менен бул бак эмгекке тарбиялоочу аянтка да айланган. Бир эле гиляз эмес, шаптоолу, алча, алма, өрүк жана башка мөмө жемиштер. Атам ошол каникул башталгандан баштап, майдын аягынан баштап, ушул күздүн аягына чейин ушул атама жардам бергенин келебиз. Неберелери, кыздары, балдары, эжелерим, сиңдилерим, укаларым менен чогуу жардам беребиз. Бул жерден жыйналган гиляз түшүмү Орусия, Казакстан өлкөлөрүнө экспортолот. Багбан жергиликтүү соодагерлерге жеринен сатып өткөрүп, бир жылда 700 миң сомдой киреше табат. Аткен облусунун үч коргондон эле келип, ошол бизнесмендери келип азыр алып атат. Килограммы 140 сомдон. Пример азыр ошол эмелердин айтканы боюнча ушу 5 тоннанын тегерегинде берет деп атат. 140 сомдон сатып атам. Эми баягы жерге эсептегенде бир квадраты 150 сомдун тегерегинде киреше берет экен. Баткен облусунун аймагында 1500 гектардан ашуун гиляз багы бар. Жылына 5000 тоннага жакын түшүм алынып, Орусия, Казакстан жана ички базарларда сатылат.